Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандез балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан салам айтабыз. Боркодон Азиз чеченден өзүңүздөр көрүп турган аттын красавчиги, кара кашкасы чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Ат жакса, Азиз менен байланышасыздар. Аттын теге болгон маалыматын сурайбыз, узундуктарын, аттын сын сыпатыны байкаңыздар. Эми бармакчаны бийик көтөрүп коюңуздар, кайсы жерден көрүп жатасыздар, комментарий жазыңыздар. Биз сиздер айткандай алып тартышка аракет кылабыз. Азиз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Азиз? Иштериң жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Өзүңүз кандайсыз, ака? Жакшы. Аттын красавчиги, үзүк кашкасы чыгат экен буюрса. Сындуусу келип калды. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Азиз? 7 жашар, ака. Жашы боюнча 7 жашар. 7 жашар. Өтө кабактары келишкен, кабактары тунук экен э. Таза кара байыр. Кара байырдыбы? Таза. Кара байырдын тазасы. Казыктары өзү да баягы хадиске дал келчүп атат экен э, үзүк кашка, үч туягак. Өзүндөй болбосо дагы жакын экен. Жакында болот да, бир көчө болсо эми. Жанына барып калат деген. Жанына барат да. Калланы көрдүңүз, ака, кок. Үзүк кашка. Кок калла, мынаны карасаңыз, ака, общем бир таза ат экен э, жаныбар, мындай терилери, көкүрөк. Тону таза. Көкүрөк мүчөлөрү. Сүтүн полный тартың, ака. Туяктары таза. Шүөр деген нерсе жок. Эч нерсе жок. Аттын ден соолугу зор. Просто ат семиз да. Сал эме болуп кетти. Азыр кичине нымшып калды. Баягында кыйнабай эле турайлы деп атат. Бою 63кө эле өлчөп алсын, 65 дебей эле коеюн. 63кө эле. 63кө өлчөп алсын. Мындай бастырчы эми, Бактыбек. 63кө өлчөп ала бер. Тени башына жооп бересиң. Бардыгы зор, кудай кааласа. Алдынан, артынан көрүп турасыздар, туугандар. Чаткаякты караң, ака. Ат өзүнүн алып жүрүштөрү баягындай дерзкий алып жүрөт экен өзүн, э. Атты ошо кичине минеп, неме кылып, каңтарып, неме кылып алса, жок, кыйнабай эле тур. Суутуну келтирип алыш керек. Азыр туруп калды ат, шарт көрдүңүзбү? Туруп калды. Өзүнүн алып жүрүштөрүн байкаңыздар, алдынан, артынан үстү толобу? Үстү толо, ака. Көрүнүп турат, ана жамбаштагы өнөр караң. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок бу аттын эми? Үйүрү кандай болду? Үйүргө койсо болобу, үйүргө ат издегендер? Үйүргө болот, ака. Үйүргө жүргөн экен мурун. Үйүрдө дагы жүргөн. Үстүлөрү кандай болду, үстүлөрү? Үстүлөрү жакшы. Толобу экен. Мына байкаңыздар. Жамбаштагы көчтөрдү караң, ака. Мына сан көчтөрдү тээп тиштеп жаман өнөрү жок. Жок, ондой өнөрү. Эмчиге балама алып берем деген адам эч өкүнбөйбү? Күйбөйт, ака. Күйбөйт. Рахматын айтып минет. Аттын эми каймана аты кандай болду, кличкасы? Каймана атын Адидас деп коелубу? Адидас. Ошондой ат болсун эми. Адидастай болсунбу? Адидастай легенда болсун деген, а? Легенда болсун эми. Улантып берасың, ака. Одамынан келсе ат ачылат. Просто бизди билесиң, алабыз, сатабыз, кичине. Эме кылабыз, ырысыбыз болсо терип жейбиз. 5-10 сом чыкса сатылат. 5-10 сом чыкса сатылат, ака. Ат азыр эти бар экен, э? Ат семизде туруп калган. Мындай токтото берсең, өзүңүздөр көрүңүздөр. Окей. 63кө өлчөп алат дедиң, Азиз, э? Полный жоош, ака. Тээп неме кылган өнөрү жок. Өнөрү жок. Жана барбай эле коеюн дедим эле, жооштугун көрсөтүп коеюн. Кээ бир киши комментарий жазат экен, бул узун экен, ат кичине экен. Сен өзүң боюң канча эле, дагы бир айтып кой. 1.85. Плюс. Плюсу менен. Кылайлы. Адидастын эми. Мына көрүңүздөр, алдынан, артынан. Докаласа чет мамлекеттерден коркпой чалыша береби, доставкалар болобу? Ака, Средний Азия чалсын. Средний Азия чалсын. Докаласа келишип туруп, немесин өткөрдүрүп, колуна аманатын тапшырабыз. Мындай карчыгалы, омоктуу мындай ат экен, э? Баягындай неме жок бизде. Адидас дедің. Келип баягындай минип көрүп, ат жакса акчасын айтып буйруса. Өзү негизи чырасыл, ака. Чынында алар менен адам келип атты минип көрсүн шу. Атты минип көрсүнбү? Шу жерде живой соода кылсын. Атты минип көрүп соода кылсын. Өзүнө хам тынч болот. Баасын айтчы, Азиз. Расул ака, баасын алганга карап эле жакын коем, ака. Келгенине карап туруп. 270 000 сом кичине түшүп берем. Кичине кеми бар. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? +77 менен. +996 777 менен. 09. 09. 00. 00. 04. 04 номери менен байланышасыздар, туугандар. Азиз, соодаңы берсин анда. Рахмат, ака. Адидас Азизде болду, туугандар. Атты көрдүңүздөр. Эмнеге чаппады дегендер кыжалат болуп ойлой койсун, чабылган видеолору бар. Чабылган видеолору бар. Азыр атты айнытыштын кереги жок. Анда, Азиз, соодаңы берсин. Биз чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктадык, туугандар. Азиздин Адидасы эфирде болду. Чала беришет, кудай кааласа. Экрандагы номерлер менен байланыша бересиздер.